Пенсия албай койдук, кудайга шүкүр. Абдуллажан Насыров 1977-жылдан тартып 23 жыл бою Жалал Абад автобазасында айдоочу болуп иштеген. Ал өзүн ошол жылдар аралыгында мамлекеттин казынасына кол салгам деп эсептейт. Тагыраагы, мамлекет койгон пландан арткан акчаны өз керектөөсүнө иштетип жүргөн. Насыров ал үчүн азыр өкүнүп жатканын айтат. Халал иштеп, халал тапкан бөлөк экен. Уурулук кылып, натоору иш кылып, өкмөттү алдап жүргөн бөлөк иш экен. Адал эмгек менен акча тапкан бөлөк, уурулук кылып, өкмөттү алдап акча тапкан туура эмес экен. Айдоочу кезимде күн сайын Жалал Абад Өзгөн багыты боюнча эки каттамга чыгат элем. Өкмөткө бир күндө 70 сом план берсек, андан сырткары өзүбүзгө 150-200 сом иштеп тапчубуз. Бирок ал кылгандарым туура эмес болгонун түшүнүп, пенсиядан баш тарттым. Ошон үчүн ойлоп ойлоп туруп, кой, кудайым мага күч кубат бергин, мен ушу пенсияны албай эле коеюнчу дедим. Абдуллажан Насыров байбичеси Вазирахан Насырова экөө үч кыз, эки уулду тарбиялап өстүрүштү. Азыр балдары Орусияда эмгектенишет. Ал эми Вазирахан кезинде заводдордо жумушчу болгон. Пенсияга эмгек стажы жеткени менен, жолдошу өзү сыяктуу эле пенсияга чыгарган эмес. Men misoli unamas edim, unamagan bo'lardim. Мен башкалар сыяктуу эле пенсия алганы макул элем. Бирок жолдошум мурда уурдалган акчаны чогуу жегенбиз деп, такыр пенсияга чыгарбай келет. Өзүм бир нече заводдо жумушчу жана Жалал Абад курортунда бир топ жыл бою тазалык кызматкери болуп иштегем. 20 жылга жакын иш стажым бар. Жолдошумдун пенсия алышыбызга каршы болгонунун негизги себеби мурда туура эмес иштерди жасап, кийин тапкан акчалары дары дармектерине да жетпей кыйналган досторун көргөнү болду. O'sha oshnalari olib, dorisiga yetmay, ana shunaqa bo'lganlarini eshitib xohlamaydi bu. Кыргызстанда эркектер 25 жылдык стажы менен 63 жашынан, ал эми аялдар 20 жылдык стажы менен 58 жашынан тартып пенсияга чыкса болот. Ал ар бир жарандын өз эрки. Абдуллажан Насыров учурда элдин, мамлекеттин акчасын тоногондор көп экенин айтып, аларды өз убагында таза иштөөгө чакырды. Өзүбүз көргөнүбүз боюнча баары бирчи таасир кылат экен адамга. Ошон үчүн Ойлоп көрсөм, адал жол менен табылбаган акчалар баары бир терс таасирин тийгизет экен. Мен бир чоң мекеменин жетекчисин билчүмүн. Анын кол алдындагы ишканалары ай сайын 1000 сомдон ашык акча чогултуп берчү. Аны таанып билгендер бул адам балдарына, неберелерине чейин жете турган акча жыйып койсо керек деп айтышчу. Ал киши каза болуп, жылдык ашып өтө электе балдары үйүнүн полун чыгарып сатышты. Анткени балдары ичкиликке берилип, туура эмес жолго түшүп кеткен. Ошондуктан баарына айтат элем: ар дайым таза иштеп, жакшылык гана кылыш керек, жакшылык кайра кайтат. Ошон үчүн жакшы кол үйлөрдөн келсе, жакшылык кылгыла, жакшылыкка жакшылык кайтат. Учурда Абдуллажан Насыров жубайы жана неберелери менен жашайт. Алардын негизги киреше булагын Орусиядан балдары иштеп тапкан каражат түзөт. Адистер берген маалыматка таянсак, Жалал Абад шаарында учурда 8200дөн ашык пенсионер бар. Жыл сайын алардын катары 600 адамга көбөйүп турат. Белгилей кетсек, шаарда орточо пенсиянын көлөмү 5648 сомду түзөт. Кабылбек Көчкөнбай уулу, Тынчбек Дуолдаев, Жалал Абад облусу.